Ушу эсиңердеби, Азамат байке бизден X7 алып кеткенинчи? Анан «Спринтер алдым эле, спринтер алдым» деп атты эле. Спринтерин көрөлүчү, спринтер алдым деп аткар эле. Ассалам алейкум. Кандайсың, жакшысыңбы? XMден эмнеси жакшы экен? XMдин? XMден дейм. А, XMденби? Бул эми XMден, короче, эмеси эле жакшы экен, мондай артында жатып барганычы, ошонусу кайф экен. Жүрүшүң турушуң, короче, жумушка сонун машина экен. Мондай цвет спринтер жок го дейм, бирок Рекс Мындай эле. номер. Да. Кыргызстанда жок го дейм мындай машина. Машалла, могу жанагы видеовызовдон көрсөтүп алып, рулун көрсөтүп аткан, геликтин руль. Нурчик, эмне кылган атасың? Жок, мындай эле обзорчу берейин. Мощный экен, иншалла. Трехлитровый, автомат. Берейин, машалла. Кандайчы? Ай, машалла. Ассалам алейкум, шеп. Биякта жатып алыптыр, шеп. Ай. Азыр Кыргызстанда розыгрыштар көбөйүп кетпедиби? Могу дейм да, негизичи. Айтчы. Чыныгы бир муктаждыкты чечкен бир автоунаа го дейм муну азыр. Муктаж эмес, бул кайф, кайф кыла турган авто да, мындай вообще мощный. Муну Эс алып, бир жака эс алып барчу машина. Буну азыр сизге окшогон чоң бизнесмендер дагы мындай кайфын түшүнөт, анан иште.